2024-жылы ар бир студентке ушундай жемиштүү, ушундай ийгиликтүү жылдардан болсун жана ошондой эле профессордук окутуучулук курамын жана ошондой эле студент досторду 2024 жаңы жылыңыздар менен куттуктайм, жаңы жылыңыздар менен. Кыргызстандыктарды жана ОшМУнун жамаатыны, студент досторду, мугалимдер жамаатыны келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жыл бул жалпыңыздардын үй бүлөңүздөргө, анын ичинде биздин ОшМУда да өзгөчө мыкты жылдардан болсун дейм. Ар дайым биз сыяктуу мыкты студенттерди, келечекте көптү үмүттөндүргөн жаштарды тарбиялап чыга берсин. Ректордун колунан азыр куттуктоолорду угуп келдик. Жакын арада жаңы жыл майрамы келип жатат. Баардык студенттерди куттуктап кетким келет. Баарында токчулук, молчулук, баарынын окууларында ийгилик болсун жана окутуучуларга, ага эжекелерге, окутуучу жамаатка баарына рахмат айтам. Бул стипендияга ээ болгонума биздин деканыбыз, зам деканыбыз Карабекова Эльмира Аликуловна жана Сагындыкова Рахат Жумабаевна эң чоң салым кошушту дейм. Негизи айтат го, билим алуу бул жашоону өздөштүрүүгө чоң курал деп. Мына ошонун негизинде бир топ ийгиликтерге жеттик. 2023-жыл бизге, кыргызда айтат, ооматтуу жыл деп, мына ооматтуу жылдардын бири болду, куттуу жыл болду. Келе жаткан жаңы жылда дагы чоң жетишкендиктер болот деп ишенем. Келе жаткан жаңы жылыбыз дагы бизге ийгиликтүү, жемиштүү жылдардан болсун. Баарына ийгиликтерди каалаймын.